Саламатсыңарбы, балдар! 同学们好。大家好。 Силер менен эфирде кайрадан кытай тилин окуу курсу жана дагы биз Бишкек гуманитардык университетинин алдындагы Конфуций институтунун кытай тили мугалимдери, мен, Маметова Азиза 老师, жана дагы 我是来自比什凯克人文大学孔子学院的张彩燕老师。 Ал эми биздин кичинекей конокторубуз 66-мектеп гимназиясынын 5-А классынын окуучулары Утегенов Амир жана Руслан кызы Айдана. Анда эмесе, балдар, бүгүнкү сабакты баштасак. Дагы бир жолу эскертип кетүүчү нерсе: бул биздин колдонгон китебибиз «快乐汉语», кызыктуу кытай тили деп аталат. Бул китеп боюнча биз үчүнчү сабакка келдик. Биздин үчүнчү сабагыбыз — таанышуу. Анда эмесе, балдар, бүгүн кытай тилинде таанышканды үйрөнөбүз силер менен. Кытай тилинде «Сенин атың ким?» деген сөз «你叫什么名字» деп айтылат. Анда ушул сөздү дагы бир жолу Жаң 老师 менен чогуу кайталап алалы. 你叫什么名字？ Сенин атың ким? 你叫什么名字？ Ал эми бул суроого жооп катары биз «我叫» деп туруп, анан өзүбүздүн атыбызды кошуп айтышыбыз керек. Мисалы үчүн, мен айта турган болсом, «我叫 Азиза» деп айтам. Анда ушул сөздү Жаң 老师 менен кайталап алалы. 我叫。 Менин атым. 我叫。 Ушундай, балдар. Анда эмесе, балдар, келгиле, Айдана менен Амир дагы Жаң 老师 менен кошулуп кайталап көрсүн. 你叫什么名字？你叫什么名字？你叫什么名字？你叫什么名字？我叫。我叫。我叫。我叫。 Азаматсыңар, балдар, үйрөнүп алдыңарбы? Ооба. Карагыла эми, азыр биздин Жаң Цайян 老师 экөөбүз диалог түзөбүз. Аны угуп туруп, анан силер дагы түзүп көргүлө болобу? 你好。你好。你叫什么名字？我叫张彩燕。你叫什么名字？我叫 Азиза. Көрдүңөрбү, балдар? Анда силер дагы бизге окшоп түзүп көргүлөчү диалог. 你好。你好。你叫什么名字？我叫艾达娜。你叫什么名字？我叫阿мир。 Азаматсыңар, балдар, эң жакшы. Анда эмесе, биз бүгүнкү сабактын жаңы сөздөрүн Жаң 老师 менен кошо кайталап алалы. 你好。你好。你好。你好。你叫什么名字？你叫什么名字？我叫艾达娜。我叫艾达娜。你叫什么名字？你叫什么名字？我叫阿米尔。我叫阿米尔。 Азаматсыңар, балдар, эң жакшы. Анда эмесе, азыр ушул сабактын жаңы сөздөрүн Жаң 老师 менен кошулуп кайталап алалы. 叫。 Атоо, аталат. 叫什么？ Эмне. 什么名字？ Ат, ысым. 名字。 Азаматсыңар, балдар. Анда эмесе, Амир, Айдана, силер дагы Жаң 老师 менен кошулуп кайталап койбойсуңарбы жаңы сөздөрдү? 叫。叫。叫。叫。什么？什么？什么？什么？名字？名字。名字。名字。 Азаматсыңар, балдар. Андан кийинки көңүл буруучу нерсе: бул ушул сабактын жаңы сөздөрүнүн. Айрым үндүү, үнсүз тыбыштары. Анда келгиле, аны дагы жаңы угушу менен кошо кайталап алабыз. 鸡。鸡。鸡。鸡。腰。腰。腰。腰。教。教。教。教。教。教。教。教。诗。诗。诗。诗。恩。恩。恩。恩。深。深。深。深。神。神。神。神。摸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 。音。音。音。音。明。明。明。明。明。明。明。明。滋。滋。滋。滋。一。一。一。一。滋。滋。滋。滋。 Азаматсыңар, балдар, рахмат жаңылышы. Эчтеке эмес. Ушинтип, балдар, биз силер менен кытайча таанышканды, жаңы сөздөрдү жана дагы ал сөздөрдүн айрым үндүү, үнсүз тыбыштарын үйрөнүп алдык. Анда эмесе ушул сабакты башынан баштап кайталап, баарыбыз чогуу диалог түзүп алалы. Жаңылышы, силер Айдана экөөңөр диалог түзгүлө, биз Амир экөөбүз диалог түзөбүз, болобу? 你好。你好。你叫什么名字？我叫艾达娜，你叫什么名字？我叫张彩燕。你好。你好。你叫什么名字？我叫阿米尔，你叫什么名字？我叫阿азиза。 Мына ушундай, балдар, силер дагы өзүңөрдүн досторуңар менен ушундай диалогдорду түзүп алсаңар болот. Ушинтип, биздин бүгүнкү сабагыбыздын кытай тилине арналган бөлүгү аягына келип жетти. Бош убактыңарда кытайчаны көп көп кайталап турууну унутпагыла, балдар. Ал эми азыркы бөлүк болсо кытай маданиятына арналган кичинекей бөлүкчө болмокчу. Анда эмесе, балдар, бүгүнкү кытай тилинин маданиятына арналган бөлүктө биз силер менен биринчи сабакта жасагандай кытай түймөсүн жасайбыз. Биз биринчи сабакта бир аз оңоюраагын жасадык эле, ал эми бул жолу бир аз кыйыныраагын, бирок ошол эле убакта кооз кытай түйүнүн жасайбыз. Анда эмесе азыр баарыбыз жаңылабышына карап, анан кийин жасай баштайлы, келгиле. 好，现在呢，我们准备一条长一点的线。 Келгиле, балдар, азыр болсо биз баарыбыз биригип мындай чоң, узун жип даярдап алалы. Ар кандай түстө болушу мүмкүн. 好，我们把这条线从中间对折。 Ортосунан мынтип бүктөп, эки учун бириктирип алабыз. 好，再把右边的线对折一下。 Эми бул жакта, оң жактагы жипти мынтип бүктөп алып келип, шакекче кылып, мындай кылып бүктөп алабыз. 好，左边的线也要对折一下。 Сол жагында ушундай эле кылып, окшоштуруп алып келебиз. 好，对折以后呢，是一个这样的形状。大家看一下，上面是三个圆环，下面呢是有两条长长的线。 Мына ушинтип жасап алгандан кийин үстүндө мындай үч шакекче пайда болот, ал эми астында болсо эки узун жип. 好，把下面这两条线往上折，压住第一个圆环。 Астындагы эки жипти алып келип, үстүгө алып келип, мына оң жактагы турган шакекчени үстүнө учкаштырабыз мынтип. 好，第二个圆环往左边折，压住第二个圆环，第三个圆环。 Ал эми ушул эле шакекчени кайра алып келип, бул ортодо турган шакекчени кыпчып алабыз мынтип. 再把第三个圆环往右边折。 Ошондой эле кылып, Бул үстүндөгү шакекчени дагы астына учкаштырабыз. 好，穿过最后一个圆环。 Ал эми эң акыркы шакекчени мынтип биздин биринчи эки жиптен жасалган шакекчеге салабыз. Балдар, силердики болуп атабы? Кана, Айдана, сиз эмне болду, калып калдыңызбы? Амир, сизчи? Жакшы, Амирдики жакшы болуп атат. Айдана да жасап бүтөйүн деп калган турбайбы. 好，现在呢，把它拉紧，整理一下。穿的时候呢，要小心一点，不然呢，就会 Монтип анан кийин төрт тарабынан тартсак. 现在我们拉好了，现在是这样一个。看一下前面的步骤。 Карагыла, жаңылышынын жасаганын карасак, бизге ушундай түйүн пайда болду. 好，现在再重复一遍，把下面的线往上折，压住第一个环。 Ал эми азыр болсо, балдар, башында жасаган кыймылдарды эле кайра кайталасак. 好，第二个环往上折，压住第三个环。好，第三个环往上折，穿过来。我们现在呢，得到了一个这样的中国结。 Мына жаңылышыныкын карасаңар, көрдүңөрбү, ушундай түймө пайда болду. Аябай жакшынакай болгон. Бирок жаңылабышынын айтуусу боюнча бул бүтө элек. 好，现在呢，看我们要把每个环边边上的这个线把它往外拉。 Көрдүңөрбү, ортосундагы түйүндүн төрт тарабында кичинекей кулакчалары бар. Ошол кулакчаларды силер акырын сыртты карай тартып коюшуңар керек. Акырын сыртты карай тартсаңар, балдар. 好，现在我们的中国结就编成了。 Мына, балдар, көрдүңөрбү, мына мынтип тартып алгандан кийин баарыбыздыкы мындай кооз түйүн пайда болду. Мындай жалбырактары менен же кулакчалары менен десек болот, ушундай түйүн пайда болду. Көрдүңөрбү, балдар? Ушундай түйүндөрдү өзүңөр да жасап алып, үйүңөргө же өзүңөрдүн бөлмөңөргө илип алсаңар болот. Мына, рахмат, жаңылабышы. Кана, сиздикин көрөлүчү. Аябай кооз болуптур. Балдардыкы да, Айдананыкы да аябай кооз болуптур. Карагылачы, балдар, Амирдики болсо бала болгонуна карабай аябай кооз болуптур. Азаматсыңар, эң жакшы балдар. Мына, көрдүңөрбү, балдар, кытай тилин үйрөнүү бир гана тилди өркүндөтпөстөн, ошондой эле биздин ар кандай нерселерди жасашыбызга, кооз кооз нерселерди жасашыбызга пайда алып келет. Анда эмесе, балдар, ушинтип биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. 同学们再见。再见。